Карганы шумкар болот дегенди токтотолучу. Качырды тулпар болот дегенди да токтотолу. Барбы, болобу, болот деп айткыла. Ал сенин коктуңнанбы, колотуңнанбы, урууңнанбы, өкүл балаңбы же бөлөңбү же аяшыңбы, ага карабастан биздин айылдын кулуну дегенди токтотуп, улуттун жоргосун издейличи, улуттун тулпарын издейличи. Кокту колот биздин түбүбүзгө жетет, кыргыздар. Кокту колот жеткирип атат бизди. Мыктылардын канатын кайрып алган өзүбүз болуп атабыз биз. Бизге эч ким тийген эмес. Мына Димаш Ахмедович Кунаев, казактын мыкты азаматы. Ошол киши айтты эле мага интервью берип атканда: «Айналайын Адахан, кыргызды тарыхта эч ким ала алмаган. Кыргызды тек гана кыргыздын өзү алат. Качан сендер токтойсуңдар?» — деп айтты эле. Бул 92, 93-жылга качан токтойсуңдар деген. Ошондо неге айтты дебейсиздерби, аксакал? Мына мыкты болуп, баардык Борбордук Азиянын жетекчилери көзү күйүп, мыкты, ушунчалык таза инсан келди. Чыныгы ленинчил, сталинчил жетекчиңер бар. Биз ошого көзүбүз күйөбүз деп аткан Масалиевдин канатын кайрып, жанагы Кудаш мырза айткан парашюттан алып түштүк. Пейилибизге жараша болду.